Жашоодо биринчилерден болуп адам баласына эмне керек деген суроого баарыбыз эле чын ден соолук болуш керек деп жооп беришибиз керек. Себеби акыркы күндөрдө ден соолугубуздун чын болуусунун маанилүүлүгүн дагы да жакшы түшүнө баштадык. Саламатсыздарбы сүйүктүү телекөрүүчүлөр, туура тамактаналы теледолбоорунун кезектеги чыгарылышында адаттагыдай эле туура тамактануу, чын ден соолук тууралуу маек козгоп, эксперттердин ой пикирлерин, кеңештерин угуп, туура тамактануу аркылуу кантип биз көптөгөн оорулардын алдын алсак болот, кантип ден соолугубузду чыңдасак болот. Дал ушул тема алкагында маек кура бермекчибиз. Бүгүн бизде студияда коноктоо Дүйшүнкулова Марина Касымбаевна, Республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борборунун тамактануу боюнча эксперти, жана ошондой эле Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын студенттери Амантур, Керемет жана Аяна. Студиябызга кош келиңиздер. Ден соолук дегенде эле жалпы калк баардык нерсе өзүбүздөн көз каранды экен, өзүбүз ден соолугубузга кам көрүшүбүз керек экен, ошол эле мисалы үчүн иммунитетибизди чыңдашыбыз керек экен деп дагы да жоопкерчиликтүү мамиле кыла баштадык деп ойлойбуз. Кандай дейсиз? Туура айта кеттиңиз. Эң биринчи бул тамактануу адаттарына көз каранды, физикалык активдүүлүк кандай ошол машыгуусу абдан көз каранды болуп эсептелинет. Ошо физикалык активдүүлүктү менен бирге туура тамактануу жолдоруна түшсөк, бул ден соолугубузду чыңдап жана иммунитетибизди дагы чыңдаганга жол ачып бере алабыз. Теледолбоордагы дал ушул туура тамактануу аркылуу ден соолукту чыңдоого иштеп баштады десек болот. Келиңиз анда бүгүнкү биздин ыктыярчылардан, жаштардан сурайлы анда. Сиздин ден соолугуңузга кантип кам көрөсүз? Деги эле кам көрөсүзбү? Ден соолукту дайым туура алып жүрүш үчүн бул биринчи буну оорунун алдын алуу керек. Алдын алуу үчүн бул туура тамактануу жана көнүгүүлөрдү жасоо болуп саналат. Сиз туура тамактанасызбы? Көнүгүүлөрдү жасап турасызбы өзүңүз айткандай? Эртең менен турганда бет колду жууп, ошол бир сыйра көнүгүү жасап, тамактанып, бул иммунитетти да көтөрөт жана бул ооруларды алдын алат. Бат жеңиш үчүн да. Туура айттыңыз, чоң рахмат. Анда келиңиз кыздардан угалы. Сиз кантип кам көрөсүз? Тамактанууда бул эртең мененки тамакты такыр өткөзбөйм. Бул мен үчүн аябай маанилүү. Жана шам-шум этип да турам. Шам-шум этип жана ошол түшкү тамакты ошол үчөөнү такыр өткөзбөгөнгө аракет кылам. Жана өзүмдүн ден соолугума дагы мен волейбол, баскетбол ойноп, өзүмдүн ден соолугумду чыңдап кармап турам. Чоң рахмат. Аня? Биз телефонду жана компьютерде көп отурабыз, жана ошондуктан биздин көздөрдү ооруп баштайт. Жана гимнастика көздөрдү үчүн жазган керек. Көзүңүз үчүн ар дайым көптөгөн көнүгүүлөрдү жасап турат экенсиз. Ал эми мисалы үчүн тамактанууңуз. Жардамештерди мен тамактайм, жана каша, бул курага менен, финик менен жеймин. Ден соолугуна кам көргөн жаштар экен. Сиз тамактануу боюнча эксперт катары биздин телегөрүүчүлөргө кандай кеп кеңештериңизди айтып өтөт элеңиз? Эң биринчисинен бул дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун негизинде жазылган бул 10 кадам бар да. Бирок негизи бул 10 кадамдан да тышкары эң негизи бул туура тамактануусу, жана айта кеткендей физикалык активдүүлүктүн менен машыгуусу бул денеге абдан жакшы таасирин тийгизет да. Бул эң биринчиден иммунитетти чыңдайт. Жогоруда айтып кеткендей, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун 10 кадамы бар. Ошого дагы токтоло кетсек жакшы болот. Келиңиз бүгүн дал ушул 10 кадамды ар бирин талкуулап, ар бирине кенен токтолуп өтөлү. Эң биринчиси кадам бул тамактануу пирамидасында көрсөтүлгөн күн сайын тамактануу азыктары ар түрлүү болушу зарыл. Себеп дегенде бул ар түрлүү болгону ар бир азык түлүктүн өзүнүн кандайдыр бир бизге жакшы таасирин тийгизет. Ошондуктан бул күнүмдүк жашоодо тамактануубуз ар түрлүү болушу зарыл да. Эң биринчи кадамы. Ал эми экинчи кадамына токтоло кетсек, мисалы айтканда нан акшактары, күрүч, макарон азыктары, картошканы мисалы күнүгө болжол менен 450 граммдан 850 граммдан туруусу зарыл. Себеп дегенде бул ошо күнүмдүк нормага байланыштуу болуп эсептелет. Кийинкиси үчүнчү кадам бул ар түрлүү жемиштерди жешибиз керек. Себеп дегенде өзүңүздөр билгендей, цветине жараша ар бир мөмө жемиштер, жашылча жемиштер өзүнүн
менен витаминдер, ар кандай витаминдерди жана микроэлементтерди камтыйт. Болжол менен күнүмкү нормада бул адам 400 граммдан кем эмес мөмө жемиштерди жана жашылча жемиштерди жеп туруш керек. Туура. Анда келиңиз биздин жаштардын да оюн билип көрөлү. 10 кадамдын эң эле негизги биринчи 3 кадамы түзмө-түз пирамидага байланыштуу экен. Пирамида боюнча бул 4 типке бөлгөн. Дан өсүмдүктөрдөн жасалган тамактарды жей берсең, бул бизге витаминдер жана Микроэлементтер, белок жетишсиз болуп калат. Жана ошолорду толукташ үчүн биз ошол жер жемиштер, сүт азыктары, ошол сүт азыктары бизге куручу материал болот. Бул дан өсүмдүктөрү булар бизге энергия берет жана ошол 4 типте азыктар тоон десек болот. Тоон аралаштырып жешибиз керек экен. Чоң рахмат. Биз ошол мөмө жемишти аз жейбиз. Мөмө жемиште бул бизге витамин берип, бул бизди камап турушат. Биз болсо ошол тамагыбызга аз кошулгандыктан бизге ошол А витаминоз оозун алып келет. Жетишсиз болуп калат экен. Туура айттыңыз, чоң рахмат. Марина Касымбаевна, келиңиз анда уланталы. Биз 3 кадамга келдик. Эми 4-чү кадам. 4-чү кадам кандай экен? Кийинки кадам бул ашыкча салмак менен күрөшүү максатында эң биринчи ар бир адам күнүгө физикалык активдүүлүк менен машыгуу зарыл. Эң биринчиден бул өтө маанилүү. Себеп дегенде өзүбүз билгендей туура тамактануу менен бирге бул физикалык активдүүлүктү мындай бирге жөнгө салуу зарыл да. Ошондуктан ашыкча салмак менен биз күрөшсөк болот экен. Мисалы үчүн сиздер жаштар күнүгө кандай көнүгүүлөрдү жасайсыздар? Келиңиздер биздин телегөрүүчүлөргө түзмө-түз көрсөтүп берели. Кандай дейсиздер? Анда биз келиңиздер барыңыздарды студияга ортого чакыралы. Биринчи анда Кереметти ортого алат экенбиз. Керемет биздин телегөрүүчүлөргө сиздин өзүңүз жасаган көнүгүүлөр менен бөлүшүп өтүңүз анда. Эң жакшы көргөн көнүгүүм бул биз сол колубуз менен башыбызды сол жака бурабыз жана булчуңдарыбыздын ооруган жеринен кармап турабыз. Бир 10го чейин ичибизден санайбыз жана кайра коюп беребиз. Муну ушул эле кадамды биз оң колубуз менен кайталайбыз. Бияктагы мойнундагы булчуңдарды биз ушинтип сергитебиз жана андан кийинки кадам болсо бул желкебизге алабыз дагы башыбызды ылдый түтөбүз. Биякта болсо ошол отурганда омурткалардын жылышуусун кайра калыбына келет жана акыркы кадам болсо бул эгибизден артка түртөбүз. Бул дагы ошол булчуңдарды сергитет. Чоң рахмат, Керемет. Тамак сиңирүү системасы жакшы жүрбөй ушул ич ооруп калганда ошол мезгилде бул көнүгүү жардам берет. Буну биз башыбызды кичине ийип туруп, дем алганда ашказан бул сыртка чыгат, абаны чыгарганда кайра ичти тартабыз. Бул ички органдарды баш иштетүүгө жардам берет жана бул 5 жолудан 10 жолудан өзүң жакшы сезип калганга чейин кылса болот бизге. Адам өзүнө карайт экен. Анда келиңиз сөздөн ишке өтөлү, бирок туура дем алганды унутпайбыз. Өзүбүз бир аз эңкейет экенбиз. Туура дем алуу бул демди алганда ичибиз шишиш керек. Чыгарганда ичибиз кириш керек. Өзгөчө жаш балдар туура дем алат дейт. Туура дем алып атабызбы билиш үчүн ичибизди кармасак дагы болот экен деп коет. Жөн көнүгүүгө гана кылганда эмес, ар дайым туура дем алып жүргөндө. Туура дем алсак, ал дагы бизге аябай жардам берет экен. Аня, сизде көнүгүү барбы? Келиңиз анда. Жана сиз сөз баштап өткөн болчусуз, көздөр үчүн да өзгөчө. Мен телефонду, компьютерде көп отурамын, жана ошондуктан көздөрдү ооруп баштайт. Биринчи кадам бул көздөрдү жумуп. Жумабыз. 3 секунд. 1, 2, 3. Андан кийин экинчи кадам бул моргайм. Жумуп ачат экенбиз. Жумуп ачабыз. Жумуп ачабыз. Үчүнчү кадам бул оңго карайбыз, солго карайбыз. Солго. Жогору. Ылдый карайт экенбиз кайра. Төртүнчү кадам бул айлан. Көздү айландырабыз жөн эле. Бир жака, андан кийин башка жака. Бешинчи кадам бул көздөрдү жабуу. 3 секунд. 1, 2, 3. Андан кийин көздөрдү ачуу. Ачабыз. Чоң рахмат, мыкты. Менин оюмча эң мыкты көнүгүүлөр. Урматтуу телегөрүүчүлөрүбүз колдонот деп ишенели. Келиңиздер отурсаңыздар болот, ордуңуздарды алыңыздар.
Урматтуу теле көрүүчүлөр, дал ушундай оңой, мен оюмча, бат эле, аз эле убактыңызды ала турчу көнүгүүлөр экен. Унутпастан, эртең менен турганда, балким сабакта отурганда, жумушта отурганда, ар бир 1 саат сайын болобу, 2 саат сайын болобу, жасап турууну унутпаңыздар дейле, ден соолугуңузга кам көрүңүз. Анда келиңиз, Марина айым, уланталы. Кийинки кадамыбыз кандай кадам болду? Бул 5-чи кадам болуп эсептелинет. Эң биринчиде бул өсүмдүк майларды, мисалы алганда кокос майы, пальма майын, маргариндер бар, жанагы мисалы малдын майын кошкондо, көбүнчөсү жана каймактарды көп колдонобуз, ошондо да колдонгондо да көзөмөлгө алышыбыз керек. Себеп дегенде бул майларда эң биринчи транс майларын камтыйт. Транс майлары бул синтетикалык жактан алынган майлар, бул эң биринчи биздин организмибизге терс таасирин тийгизет. Бул холестериндин көлөмү көбөйүп кетет дагы. Бул эң биринчи атеросклерозго алып келет. Ал атеросклероз бул жанагы кан тамырдын ичкерип кетиши деп коет эмеспи биздин калк арасындачы. Ошол кан тамырдын ичкерип кетишине алып келиши мүмкүн. Ал ичкерип кеткендиктен эң биринчи бул инфаркт, инсультка алып келиши мүмкүн. Бул жугуштуу эмес оорулардын эң биринчи ушул себептери ушул болуп эсептелинет да. Эң биринчиси бул 5-чи кадам. Ал эми кийинки кадамга өтсөк, бул 6-чы кадамга өтсөк, бул майлуу, эттүү же башка кандайдыр бир майсыз этке алмаштыруу зарыл. Себеп дегенде, мисалы өзүбүз билгендей, биз кыргыз элибизде абдан жакшы көрөбүз этти. Эт жегенде дагы абдан майлуу, куйруктуу, негизи көбүнчө ушул майлуу этти тандайбыз. Бул туура эмес көрүнүш. Себеп дегенде, бул жана жогоруда 5-чи кадамга токтоло кеткенде, бул транс майларын камтыгандыктан бул биздин организмибизге дагы терс таасирин тийгизет. Кийинки 7-чи кадамга умтула кетсек, бул май, транс майларды камтыган же болбосо туздуу, шекерди камтыган азык-түлүктөрдөн кичине четтегенге биз кандайдыр бир жол түзүп беришибиз керек. Кийинки кадамга көңүл бура кетсек, бул 8-чи кадам болуп эсептелинет. Эң биринчи бул кан шекердин өлчөмүн азайтуу. Көбүнчөсү эле азыркы учурда көп адамдар эле биздин жарандар абдан шекерди жакшы көрүшөт. Ал бүт жака кошулуп ичет, мисалы чайга деле кошуп ичебиз. Бул эң биринчиде бул шекерде эч кандай микроэлементтер жок, эч кандай витаминдерди да камтыбайт. Ошондуктан бул бизге жеке гана эле орусча айтканда жана белая смерть деп коет. Аябай катуу айтылды окшойт. Ооба, туура. Себеп дегенде, мисалы кант деселе, мисалы көңүлүбүздү көтөргөнгө алып келиши мүмкүн деп ойлойбуз да, бирок биздин ички организмибизге бул жеке гана терс таасирин тийгизет. 9-чу кадам бул туз менен байланыштуу. Себеп дегенде туздун өлчөмүн да жөнгө салуу абдан биздин организмибизге оң таасирин тийгизет. Биз аны да унутпашыбыз керек. Эмне үчүн туздун көлөмүн биз күнүмдүк нормада азайтышыбыз керек дегенде, бул күнүмдүк нормасы бул 5 граммдан көп эмес болушу зарыл. Бул бир эле чай кашыкты. Чай кашыгы, аш кашыгы эмес, чай кашык. Чай кашык, туура. Мисал алганда, эртең менен тургандан баштап күн батканга чейин толугу менен тамактануунун баардыгын алганда, бул туздарын алгандачы, мисалы ошол ингредиенттен кошулгандан, баардыгы ушул 5 граммдан ашпошу зарыл. Адамдын кан басымын жогорулашына алып келиши мүмкүн. Жана азыркы анын ичинде бул кан басымынан келип чыккан бул инсульт, инфарктка да алып келиши мүмкүн. Ошондуктан биз кичинекей кезибизден баштап эле, бала чактан баштап эле өзүбүздүн балдарыбызды көндүрүп, ошол транс майларын аз колдонуу, шекерди аз колдонуу, жана айта кеткенде тузду да аз колдонуусу бул абдан зарыл. Урматтуу теле көрүүчүлөр, наныңызда дагы туз бар, тамагыңызда туз бар. Сиздин жеген башка азыктарга дагы, тамак аштарга дагы туз кошулгандыктан, ошонун баардыгын алып, андан кийин сиз тамакка кошкон тузду алганда жалпы бир чай кашык, адашпасам, чай кашык туз болуш керек экен. Ал эми акыркы кадам наристенин жаңы төрөлгөндөн, ымыркай кезинен жаңы төрөлгөндөн баштап эле 6 айга чейинки убакытка чейин бул эне сүтү менен гана багуу. Эч качан кошумча тамактарды бербөө, жада калса көбүнчөсү суу дагы беришет, бул суунун дагы кереги жок. 6 айга чейин бул эне сүтү баардык микроэлементтер болобу, витаминдерди баары камтыган, бул уникалдуу тамактануу бул ымыркайларга болуп эсептелинет. Жана 6 айдан кийин бара-бара кошумча тамактарды берсек болот. Анын ичинде жашылча жемиштерди берсек болот. Жумуртканын сарысын берип баштасак болот. Акырындап аз өлчөмдө берип биз кошумча тамактарды киргизсек болот да. Бирок 6 айга чейин сөзсүз түрдө эне сүтү менен гана багуу зарыл. Дагы сизге кайталап өтөлү, урматтуу теле көрүүчүлөр, буга өтө жоопкерчиликтүү мамиле кылыңыз жана маанилериңизди дейле. Бул эң негизги, демек 10-чу кадам экен. 10 кадамды колдонуп, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар, бар болуңуздар. Эң биринчи ошол оорулардын алдын алуу процессин дагы эч качан унутпаңыздар.
Чоң рахмат, ден соолуктуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда сизге дагы кайрадан кайталап өтөлү. Бүгүнкү айтылып өткөн кеп кеңештерди жана ошондой эле көнүгүүлөрдү сөзсүз түрдө колдонуңуз. Ден соолугуңузга өтө жоопкерчиликтүү мамиле жасаңыз дейли. Ден соолугуңузга кам көрүңүз, туура тамактаныңыз. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.